Ассалому алейкум, достор! Биз бүгүн Кара Балта шаарындабыз. Баягы биз тартып кеткен Бизон деген ресто барга келдик. Бизге чалып атайын айтышты туугандар, бул жакта келип биз ремонт кылдык, биз баарын азыр сан норма менен бүт баарын тең жасап койдук деп. Канча убакытта ремонт кылынар ушул жерлерде, достор? Анан мен баягыда бул жерлерди көрсөтүп аткам да, биякта тартып көрсөтүп кой. Мынакей, башка ишкерлерге дагы кайрылдым, ушул жерлердин баарын тең монтип тазалап эле, жакшылап иштегиле депчи. Биз келгенде эле ушундай болсо, кандай сонун болмок. Туугандар, ушул жерди көрсөткөм мен сиздерге. Бул жерде ресто бар Бизон деп жазылып турбады эле, аны алышыптыр. Анан чынымды айтсам, ушул Не сахар долбоорунан кийин ушундай оңолгон, өзүлөрүнүн кемчиликтерин билген ишкерлерге биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз да. Өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Бизон кафеси, ресто бар. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ассалому алейкум, достор! Биз бүгүн Кара Балта шаарындабыз. Баягы биз жакын арада эле тартып кеткен Бизон деген ресто барга келдик. Бизге чалып атайын айтышты туугандар, бул жакта келип биз ремонт кылдык, биз баарын азыр сан норма менен бүт баарын тең жасап койдук деп. Анан бул жерде администратор эжекебиз уялып түшпөй атат. Келиңиз, саламатсызбы, дагы бир жолу. Кандай саат? Так, давайте чепчик. Оператор балага да чепчик берип коюңузчу, ремонт кылсаңыз. Ушундай, туугандар, бүт ишкерлердин баарына кайрылым, ушинтип халат, бахила, чепчик даярдап турсаңыздар, өзүңүздөргө жакшы да негизи. Өзүңүз кесип. Да, я. Иштейли. Кандайсыңар, ден соолуктар, иштеп атасыңар жакшы элеби? Жакшы эле иштеп атасыңар. Эмне болду? Ассалому алейкум. Жакшы болуп калыптыр. Канча убакытта ремонт кылынар ушул жерлерде? 2-3 күндө эле болбойт. 2-3 күндө элеби? Көрсөт эми бул жакты. Туугандар, өзүңүздөр билесиздер, баягы ушул жерлерди тартып мен көрсөтүп аткам. Бияктардын баарын тең уже жаап коюп турсуңар, э? Жакшы. Тарт. Достор, анан мен баягыда бул жерлерди көрсөтүп аткам да, биякта тартып көрсөтүп кой. Мынакей, башка ишкерлерге да кайрылдым, ушул жерлердин баарын тең монтип тазалап, эгерде жуулбаса, муну алмаштырып эле койсо болот да, туугандар. Азыр буну алмаштырып турсуңар, э? Бул жерди алмаштырдыңарбы или жууп койдуңарбы? Жуудук. Жууп койдуңар, э? Алмашылгандай көрүнөт. Жок, жуудук. Газ баллондор чыктыбы эшикке? Бияктарды да тартып кой. Мен негизи Жакшы айтып кеткен. Биякта маркировка коюшуптур, достор. Жакшы. Жакшы. Кичине андай. Кирпичти баары бир койдуңарбы? Эжешке как? Тигил жер эмне эле? Мангал. Мангал эмне болду? Мангал койдум. А, все, бияктан мындай эле өткөнбүз, э? Келиңиз, эжеке. Бул жак көрсөтпөйсүзбү? Бул жак эмне болуп калды? Биздин заготовка барбыз. Все, что есть. Также фрукты, овощи. Так салкын, ошон үчүн бияктан наши заготовки тоже. Бүт баарына тең маркировка коюп койдуңар, э? Маркировка обязательно бар. Жакшы, жакшы. Морозильный камера. А өткөндө ушул жердеги нерселердин баарын тең чыгарып ыргыттыңыз. Или эмне кылар? Жок, ошо Алып ремонт кеткән, э? болуп аткан кезинде баары ушундай. А, мындай эмес болчу, э? Жок, ушул эле. Ошол эле. Ушундай эле. Да. Жакшы, мындан жууп тазалап койсоңор, кандай сонун көрүнөт. Караңызчы. Ушундай эле. Бияк тартып койчу, тигил ящиктеринен бери, туугандар, фольга менен уруп коюшуптур. Айта кетчү нерсе, ушундай в рассыпном виде деп коет да, ошол мешоктун же сетканын ичинде эмес, ушинтип ящикти негизи эндей деп коет го, ошентип төгүлүп туруш керек да, ушундай кылып. Мен бир гана тазалыкты сурангам, тазалап эле, жакшылап иштегиле депчи. Анан ошол бойдон эле, молодцы. Шашлыктын заготовкалары баары, маркировка как положено. Ошондо бул маркировка кандай болду? 05.02.24. Булар кетет бүгүн? Бүгүн кетет. Жакшы, холодильниктен бери сонун, жакшы. Бул жерлерди дагы тазалап турсуңар, оңдоп турсуңар? Да. Красить бияктарды көрсөтүп койчу. Косметический ремонт болду. Биякта негизи шеф повар ким, сизби? Өзүңүз ремонт кылдыңызбы? Жок, рабочийлар деле работать кылышты. А булар эмнеге ушинтип фольга менен ороп койсуңар? Чирип кетпеш үчүн или кандай? Мусор ылдыйга түшпөш үчүн. Молодцы, жакшы. Тартып ал өзүң. Биякта салатта заготовкалар жасалат, именно как холодный цех. Также эме, хлеб, хлебная продукция бияктан чыгат, пиццалар, роллы, все здесь. Жаңы элеки мойканы көрсөтүп коелучу. Баягы сиздин рабочий зонаңыз ушул жерден эле бүтөт экен да, дальше кирбейсиздер негизи? Хорошо. Ай, сонун болуп калыптыр. Мына ушундай сонун болмок да. Биз келгенде эле ушундай болсо, кандай сонун болмок. Туугандар, ушул жерди көрсөткөм мен сиздерге. Негизи бул жерде «Ресто бар Бизон» деп жазылып турбады эле, аны алышыптыр. Анан чынымды айтсам, ушул Не сахар долбоорунан кийин ушундай оңолгон, өзүлөрүнүн кемчиликтерин билген ишкерлерге биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз да. Ушинтип Кара Балта элине ушундай таза шартта бул жерде идиш аяк чыгып, андан кийин сиздердин столуңуздарга алып барып беришет тамак аштычы. Жакшы, сонун болуп калыптыр. Мону ылдый жагын тартып көрсөтүп кой, баягы бул жерди. Ошондо, достор, биз баягыда тартканда ушул жерден баштап, мына бул ылдый жагын азыр эле сиздерге көрсөттү, ошондон баштап тартып көрсөткөнбүз именно ушул мойканычы. Урматтуу Москва шаарында мекендештер, эгерде сиздерге Казакстанга кирди чыкты жасоо керек болуп жатса, ишенимдүү адамды сунуштайм. Абдулазиз — тажрыйбасы мыкты, ишенимдүү айдоочу. Ошондой эле сизди кара тизмеде барсызбы, жоксузбу, акысыз текшерип берет. Турган номерлерге байланышсаңыздар болот. Анан бул жердин баарын тең жабышыптыр, ылдый жактын баарын тең алыптыр. Бияктан швабра менен жууп атпадык беле ушул жерлер. Мынакей, сонун, жакшы. Сиз бул жерде ким болуп иштейм дедиңиз? Шеф повар, шеф повар? Бул жерлерди кандай кылдыңар? Бул жерлерди көрүп турганыңыздардай эле ремонт кылдык. Пластиктерди алып, ошолой этип, сонун кылдык буюрса. Андан дагы алдыда иштейбиз деп ойлойбуз. Жакшы жакшы иштерди кылып, тазалык сактап. Шеф повар болгондон кийин сиз кухняга жоопкерчилик аласыздар? Хорошо. Канча күндө ремонт кылдык дедиңер? Бул жерде так бир неделядай болуп калды. А кухняга кирген адамдардын баарын бахила, чепчик кийгизип киргизесиздер да? Ооба, как положено. Бахила, чепчик кирип кетишет. Ошо. Сиздер могу тамак жасап берип атпайсыздарбы элдергечи, бул жакта кардарларга келгенчи. Ошолор эгерде кирип бул жерди көргүсү келсе процессти, сиз киргизип, бахила, чепчик кийгизип, кирип көрсөтүп коюшуңуздар керек да. Ошондой. А медицинский книжкаларчы? Медицинский книжкалар бар. Гүлназчы, медицинский книжкалар бар? Санэпидемстанция келип кетти. Келип анан акт берди баягыдай, кухняңарды оңдогула деп. Кара Балтанын санэпидемстанциясы. Да. Анан? Все есть, санитарный книжка. Штраф салышты? Есть. Жок, Повреждения и полный акт выписали, что мы должны исправить. Мы исправили все. Как вы видите, у нас все есть, книжки есть, журнал тоже есть. Все хорошо, ошолорду даярдай бересиз да, биз бияктарда тартып берели. Анан, байке, айтып бериңиз. Мясо келгенде ушул жерге чачабыз да, анан цехтерге тартабыз. Маркировкалардын баарын баштадыңар, сонун болуп? Маркировкаларды колдонобуз. Өткөндө бул бычактар жөнүндө айтканмы? Силерге айттым элеби же башка жака айттым элеби? Ооба, айтылган, жазылган. Мен сырая рыбада жазылган, доскаларда жазылган. Аралаштырбайсыздар? Аралаштырбайт, өз өзүнүн бычактары менен. Жакшы. Бияк болсо салат. Ооба. Салат кылабыз бияка. Мощный, шерстный салаттар чыгат бияктан, доскадан чыгат көбүнчө. Мына бияк тесто. Ушул жакта элекебиз ушул нан пан бошток болсо, ушул жакта болот. Жакшы. Так, анан? Бияк горячий цех. Бул жерден эмне кыласыңар? Ушу ушак шашлыктын неме доскасы ушул жак. Шашлык эме кылышат балдар, мясо сиясаны ушул жактан кесишет. Бизге да мясону ушул жерден берип беришет. Бияк горячий цех, көрүп тургансыздардай. Бияктын баарын жууп, тазалап чыгардык, газбаллондорду сыртка койдук. Газбаллондор сыртка чыгып, аябай жакшы болду да, туугандар. Айта кетчү нерсе да, башка ишкерлерге да, баягыда эле ушул жерден туруп эле айттым элем, сиздер бирөөнүн өмүрүнө жоопкерчилик алып каласыздар деп да, достор. Анан бул жерде турган канча газ баллон эле, бир газ баллон, үч төрт газ баллон бар болчу. Ушинтип эле эшикке чыгарып эле, жакшынакай эле иштесеңиздер, мисалы, өзүңүздүн коопчулугуңузга да, азыр коркпой эле, жакшынакай эле иштей бересиздер ушул жерде. Жакшы нерсе да ал. Анан, достор, бул жок болчу, бул? Муну да коюп коюптурсуңар? Посудага. Атайын жасадыңарбы? Атайын жасалды. Элем жакшы. Нержавейка деп суранбайбыз, самое главное, таза иштеп койгула. Негизи нержавейка болуш керек да. Анан бул жерди да, туугандар, мен сиздерге көрсөтүп кеттим жаңы эле. Өзүңүздөр деле билесиздер, бул негизи очок экен. Анан арасында жанагы кийимдер, бут кийимдер, ошолордун баарын чыгарып, тазалап, сонун кылып, мына унду дагы маркировкасы менен коюп коюшуптур. Негизи эле айтып атпаймынбы, достор, жанагы Не сахар долбоорунан кийинки ушундай оңолгон ишкерлерге аябай мындай ыраазы болуп, сүйүнүп калабыз да. Анткени өзүлөрүнүн кылган нерселерин мойнуна алып, анан ушинтип жакшынакай иштеп атышат. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо дагы өзүлөрү алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин жети областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги: Нижегородская метросу, Перовское шоссе, 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги: Профсоюзный көчөсү, 38/2. Байланыш телефондору: 792 67 88 70 70, +792 96 24 63 64. Бул суп том ям, фри, мри, замороженный ушул жакта турат. Бизде морепродуктылар, замороженныйлар, манты жана башка майда сүтөрүбүз биякта турат. Тестаны отдельно, эмелер отдельно. Өткөндө эмне эмес болчу? Ушундай эле болчу, просто холодильниктерде эме болот да. Товарное соседство деген нерселерди алдыңар, булардын баарын чаптадыңар. Муну жакшы аракет кылыптырсыңар. Эми бул түшкана менен адашып кетпеш үчүн. Сыртына чаптап, жакшы кылыптырсыңар. Көрсөткөчү, атайын скотч менен ушинтип сыртына чаптап коюшуптур экен. Бул жерлерди көрсөтпө. Бул ошондо кандай болот? Жазып койгонбуз адашпаш үчүн. Биякта грибной суптар бар. Тетиги ичине чейин көрсөң бул жагын. Тиги ар бирөөнүн маркировкалары бар экен. Дальше. А тиги мага газбаллондорду көрсөтүп коюңузчу. Газбаллондорду каяка, сыртка чыгардыңарбы? Давайте ошо газбаллондорду көрүп келеличи. Ящикке салдыңарбы? Ящикке салабыз. Салган жоксуңарбы ящикке? Бул жакта ремонт так эле болуп атат азырчы. Ушуну ящикке салып туруп көрсөтүп койсоңор болмок да, мына монтип иштейт деп. Бул жакта эме болуп атат, тоңкалап атат да, бери азыр типа бир. Ячейка утепленный кылып, бир эме жасаш керек болуп атат да бул жергечи. Төрт бурчтук эле. Ага да капитально жасаш керек экен, анан жөн эле мындай эле бир эмеге салбайчы. Утепленный болуш керек экен да аябай, а то тоңуп калып атат сууккачы. Ошо ящиктин ичин утеплять этип коюп койсоңор болот муну. Анан могу туалет жактар, персоналдын эмелери баары ремонт болуп атат азырчы. Ошолордун баары бүткөндөн кийин полный бир сыйра биякта да порядокко келтирип. Мага тартып жибере бересиз э ушуну? Хорошо. Санитарные книжки сотрудников. Жакшы, полный өтүштү э, бүт баары тең, эч ким өтпөй калган жок. Канча сотрудник иштейт сиздерде? Сейчас считать надо. На кухне пять сотрудников. Пять. И в зале у нас четверо. Девять. А бул? Бул жана биздин предписание. Бул Кара Балта шаарынын санэпидемстанциясынан, СЭСинен келген э? СЭСтен келген кагаз. Санитарное предписание, Жайылский район, округ, центр профилактики дейт. Жакшы. Эми мындан ары таза иштеңиздер, эмне дейбиз. Биз баягы айтып кеткендей эле, Не сахар долбоору эч кандай ишкерлерге каршы долбоор эмес. Ушундай эле таза эле иштеп беришсе эле болду, башка эч нерсе жок. Хорошо, Гүлназ эже, анда. Достор, биз жанагы айтып кеткендегидей эле Кара Балта шаарынын Бизон кафесинде болдук. Жанагы ресто барында ичин тазалап, сонун кылып иштеп жатышат азыр. Анан баягыдай эле өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Бизон кафеси, ресто бар.